Жаман качып атат го байкуштун, хпсы жок да. Мына, ейт, достор, биринчи раунд биздики. Бетибизди көргөзөбүз, бетибизди көргөзөбүз. Ассалам алейкум, достор! Силер менен мен, Матай ФФ, жана мен, достор, бүгүнкү видеодо, өзүңөр билесиңер, Free Fire'да мир деген бар. Башка СНГ региондогу эле башка адамдар менен автоматтык түрдө кошулуп ойносок болот да, эч кандай ID же код команда жок элечи. Эми мен болсо бүгүнкү видео эмне тууралуу болот десеңер, достор, ошол жака кирип, ар кимди бот деп СНСке чакырып, аларды жазалай турган болом. Достор, ким менен СНС ойнодум, кимден утулдум, кимди уттум, билгиңер келсе, видеону аягына чейин көргүлө. Кандай эмесе, биз баштадык. Могул жакта кб бо рейтингке бар экен, болбойт экен. Дагы эмне бар экен? О, мектеп бо рейтингдер дагы бар экен, болбойт экен. Бул бо рейтингчи менде баардыгы толуп калышканбы? Эмне, ботторго кошуламбы мен? Мынакей, достор, о, кирип алдык. Азыр эми жазабыз ушуга, бот дейбиз, бот го один на бот го один один. Аке, достор, жаздык. Эмнеде жооп берет болду экен? Кайратов 05 дейт. Бирден кирдик, 151 лайк бар экен. Го дейт, го дейт. Аме, бул эмне деп атат? Э, аме, флагты берди, достор. Биринчи жертвабыз, элестетип эле, мирден эле бирөөгө кирип алып, пранк кылып атабыз бот деп. Если родной, ушул видеону сен көрүп атсаң, жөн эле пранк болчу, а серьезно алба. Мынакей, достор, ультиматумга кирип алдык. Навык деп коеюн, навык. Навыкты оңдоп болду экен. Эми навыкты оңдогон чыгар, э. Макул, анда эмесе баштадык. Мынакей, достор, Кайратов 05 менен бирге бир ультиматум кирдик. Эгер FPS канча деп сурасаңар, 120. Бирок аны көргөзө албайм да, эмнеге десеңер, мындан мурунку видеону көрсөңөр, түшүнөсүңөр эмнеге көргөзө албайт экенимди. Анда эмесе, достор, биз Кайратов жаман качып атат го байкуш, хпсы жок да. Мына, ейт, достор, биринчи раунд биздики. Бетибизди көргөзөбүз, бетибизди көргөзөбүз. Кайратов родной, эгер ушул видеону көрүп атсаң, жүрөгүңө жакын алба, жөн гана пранк, жөн гана видео да, эч кандай бир шылдыңдоо иретинде эмес. Мынакей, достор, экинчи раунд башталды. Кайратовду мирден таап алып, бул дагы кичине бултураак окшойт. Э, бултураак болсо, анан эмнеге бирге бир го деди? Кетпей калды. Башка аял мен ебанки да, четко элечи, зың бетибизди көргөзөбүз монтип элечи, аябай бир шылдыңдап аткандай элечи бирөөнү. Вообще хахатеп күлүп эле өлөйүн деп калган кишидей эле күлүп салалычы. Болгону хахатеп аткан эмеси жок да, а так мындай бар экен. Достор, азыр муну сухой алганга аракет кылам. О, мында качып кетиптир. Эмне качып? Эмне, бул мен ким экенсиң деген аккаунт, башка аккаунтта жүрсөм, мени бот деп ойлодубу? Ага, гений, эркекче адам, өтө эле акылдуу могу жашоо үчүн, э, слишком гений турбайбы эле. Мен эмне кылам, чыкпай тура берсем, мени кетип калды деп ойлойбу. Давай. Ах, эмнеге салют атып кетти? Эмне эле, көзү чалк эле өттү го. Анан эмес, эмне кылабыз? Бул родной менин 120 фпсим 90го түшүрөм деп атат го, а күтөбүз. 55 секунд бар экен зонанын келишине. Күтөбүз, күтөбүз. О, эй, шакал, ойношуп койбойлу. Ойношуп, мындай. Мена троллит, достор, шылдыңдаш керек, шылдыңдаш керек. Бетибизди максимальный көргөзөбүз. Азыр чыккандан кийин. От души пранк деп эле кечирим сурап коюш керек го дейм, оюмча. Силер кандай ойлойсуңар? Кечирим сурап коюш керекпи, түшүндүрүп, жөн эле пранк болчу депчи? Байкушту 5-0 утуп коюп, бетти көргөзүп, Фри Фаердан кетиртийбейчи. Наоборот, Фри Фаер ойной турган кылып, дух берип кичине. Жогон максимум ойноп баштады го бул, а. Чыккын айтып коеюнчу: «Родной, жөн гана пранк болчу, Ютуб видеого», — депчи. «Никнейм Матай» деп элечи, «Кирип подписка басып, видеолорумду көр» деп. Мен четко тийди, достор, четко, четко. Кичине оюндан чыгып кетпеш үчүн кичине алаксытып туралы эми. Азыр 5-0 деген комнатадан чыгып кетпес экен эми, айтып алайын: «Ютуб Матай, подписка таштап кой», — деп. Бирок пранк аябай кетти да. Мен ойлодум эле, могу бирден бирге бир табыш үчүн жаман кыйын болот депчи. Эң биринчи эле жертвам макул болду го. Болгону бул ким менен ойноп атканын билбей калды да. Бала серьезно эте баштады, э. Турган кайда отурган? О, гений! Мен пинк менен бетти көрсөтөт, достор. Бирок пранк аябай өттү да, э. Базар жок, кайра 95 лайк, 89 000 бар экен уронуң. Стой дейинчи, стой. Кыргыз дейинчи азыр. Кыргыз болсо, кыргызча сүйлөйүн, эгер казак болсо, казакча, эгер орус болсо, орусча сүйлөйм да. Ким экен? Азыр жазып койдум, достор, кыргызсыңбы депчи или казак экен. Кыргызча жазып атканбыз, каяка түшүнөт да. Мой пранк болчу, родной, пранк болчу, Ютуб видеого, родной, пранк болчу, Ютуб видеого. Түшүнөт чыгар, э. Казактар деле кыргызча билишет го. Эмне ниет болду экен? Ник Матай фф, ник Матай фф, без обид. Без обид. Жөн эле пранк. Ник Матай фф деп коеюн, жөн эле пранк. Эмне дейин да, жакшы ойнойт экенсиң деп коеюнчу, жакшы ойнойт экенсиң, лучший. Эми өчүп келатыр да. Сен кимсиң дейт. Кыргыз, кыргыз. Сен кимсиң дейт го. Мен кыргыз, кыргыз, мен кыргыз, родной. Казак, кыргыз бир тууган эле го. Именно келип ушу пранк боло турган киши сен болуп калыпсың да, башкасы калбай калгансыңчы. Ошончо орустар турса, мен кыргыз, а дейт. Кайратов 05, родной, эми эле баштап келатсың, көрүнүп атпайбы, эми баштап келатсың. Кичине скилл жетишпей атат да, мындай үйрөнүп кеткенгечи. Сен оюнду башкача тармакта түшүнүпсүң, дагы бир көрөйүк дейт. Ошо, достор, бизде бүгүнкү пранк ушундай болуп чыкты. Эгер видео жакса, видеого лайк басып, каналга каттала кетиңиздер. Сиздер менен мен Матай Фф болдум. Жана видеонун экинчи бөлүгүн көргүңөр келсе, ким утканын билгиңер келсе, анда ушул видеого 10 лайк чогултуп салалы, экинчи бөлүгүн чыгарам. Кийинки видеодон көрүшкөнчө, жакшы.